Кутман күн, саламатсызбы, көрөрман! Аба ырайы сууктап, кыш дагы келип калды. Бүгүн 7-декабрь, Абубакир Изибаев атындагы мамлекеттик цирктин алдында турабыз. 1976-жылы салынган бул цирк бул күнгө чейин капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Ал эми бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп тургандай таанылгыс болуп өзгөрүлүп турат. Бул тууралуу кененирээк жетекчилер айтып берет. Биз менен бирге болуңуз. Бул Кыргыз мамлекеттик цирки үчүн абдан чоң жаңылык. Бул баягы көптөн бери күтүп келген күндөр болчу да. Кызматкерлер үчүн дагы аябай кубанычтуу. Сөзсүз түрдө, албетте, артисттер үчүн 100 эмес, 1000% шарттар мындай жакшыртылды да чынында. Анткени буга чейин мынакей баарыңыздарга маалым, цирктин ичи аябай куурап калган да, талкаланып, суук болчу. Азыр, кудайга шүгүр, мынакей жылуулук бар, отопительный система, вентиляционный системалардын баары өзгөрүлдү. Бүгүнкү күндө эми мынакей Средний, Центральный Азияны дагы алсак, Кыргыз мамлекеттик цирки ушундай ремонттон кийин, албетте, биз биринчи орунда турабыз. Который востребованы во всех странах Европы, США, странах СНГ. Мурун этот косметический ремонт кылышчу да, косметический ремонт болчу, мындай эмес да. Косметический дегени ал башкачараак. Азыр уже бүт баары нерселер алып салып, кайрадан жаңыдан коюшкан. Монтажный, короче, работу сделали нормально. Меня пока устраивает, да, пока меня устраивает. Бүт ошо зал, конюшня, бүт жер, баардыгы ремонт болду. Гримеркалар аябай жылуу. Представлениянын алдында биз жылыныш керекпиз, разминка кылып. Мурун бир жарым саат кетсе, азыр где то бир 10-15 мүнөт кетет. Сыртынан эле кирип келатып эле билинди да, баардыгы жакшы, баары жаңыланган. Билбейм, мындай кандай десем, толук жеткире албай атам, бирок аябай сонун болду. И бүгүнкү дагы артисттердин, биздин Кыргыз Республикасынын артисттеринин аткаргандары абдан жакты баарыбызга. Капитальный ремонт жасаганы эң сонун болуптур. Сырты дагы, ичи дагы, көрүнүшү дагы мындай эмеси сонун да, жаңы цирк салгандай эле болуп калыптыр. Анан бүгүнкү программа, ачылыш программасы дагы аябай сонун болду. Мынакей, достор, өзүңүздөрдү көргөндөй, циркибиз оңдоп түзөөдөн кийин шарттары жакшырып, элдин кубанычына бөлөнүп олтурат. Бүгүн 7-декабрь, ушул циркибиздин ачылышына карата «Жаңы дүйнө» аталышындагы көрсөтүү болуп жатканын көрдүк. Кызматкерлер ыраазы, кыргыз эли кубанычта. Сиздер менен Каныкей Керимова болдум. Сак саламатта туруңуздар.